Президенттин талапкерлер менен жолугушуусу ачык диалог суроо-жооп форматында өттү. Анда мамлекет башчысы Садыр Жапаров талапкерлерге кайрылып, бир округдан бир депутатты шайлоо болуп жатса, президенттин талапкерлер менен жолугушуусу туурабы деген ар кандай суроо коомдо туулушу мүмкүн экендигин белгиледи. Бирок кандай гана шайлоо процесси болбосун, ал чоң саясий окуя деп белгилеген өлкө жетекчиси талапкерлерге БШКнын башчысы менен бирге экскурсия жасап, шайлоочуларды идентификациялоонун жогорку IT технологиялары колдонулган жаңы система кандай иштейт дерин өз көзү менен көрүп чыгууларын сунуштады. Эгемендүү Кыргызстандын тарыхында шайлоолордун жыйынтыгына бир нече жолу нааразычылыктар жаралып, элдин талаптары эске алынбай, талапкерлердин талаптары да эске алынбай, тилекке каршы 3 жолу төңкөрүштү башыбыздан кечирдик. Мына ошондуктан биз өткөндөн сабак алып, ар бир шайлоого терең маани берип, тыкыр көңүл буруп, аны ачык айкын таза өткөрүп, элдин ишенимин кайтарышыбыз керек. Сиздерди чогултканымдын эң негизги себеби шайлоону таза өткөрүү. Бир эле тырмоокту кайра-кайра баса бергенден көңүлүбүз деле калгандай болду. Ошондуктан келиңиздер баарыбыз биригип шайлоолорду мындан ары таза так өткөрүп туралы. Шайлоо маданиятын жогорулатууга жетишүү биздин башкы эң башкы максатыбыз болушу керек. Кандай гана шайлоолор болбосун, аларды таза жана так өткөргөнгө биздин саясий эрк жетет. Буга чейин бир эмес эки жолу муну далилдеп бердик сиздерге. Мындан ары шайлоолор таза эмес өттү, менин добушумду урдап койду деген кыйкырыктардан алыс бололу. Бул бүгүнкү биздин шайлоо системасы менен шайлоолорду бурмалап, бирөөнүн добушун алып экинчисине берип, же болбосо бирөөнүн добушун көбөйтүп, бирөөнүкүн кемитип коюу мүмкүн эмес. Ошондой эле мамлекет башчысы өлкөнүн улуттук мыйзамдарын өзгөртүү жолу менен эл аралык стандарттарга ылайык эркин жана демократиялык шайлоолорду өткөрүү үчүн укуктук шарттарды түзүү мүмкүн болгонуна көңүл бурду. Убагында айрым талапкерлерге ар кандай артыкчылыктар берилип, президенттен бата алыптыр, бийликтин кишиси экен деген түшүнүктөр болгонун да эскертти. Мисалы, айрымдары үчүн административдик машина иштеп, мамлекеттик жана социалдык тармактын кызматкерлери үгүт иштерине курал катары колдонулган. Ал эми айрым талапкерлерге бийлик тарабынан тескерисинче бут тосуулар болуп келген. Бүгүнкү күндө мындай адилетсиз мыйзамсыз аракеттерге таптакыр жол жок. Бербейбиз. И сиздерден дагы суранабыз. Бийлик өкүлдөрүн иштетпеңиздер шайлоого. Бул мугалимдерди, врачтарды, айыл өкмөт, аким же бийликте иштеген туугандарыңар болсо, колдон келишинче иштетпегиле. Граждандык коомду колдонгула, сатып албагыла добуштарын, мажбурлабагыла сатууга добуштарды. Таза өткөргөнгө силер дагы аракет кылгыла. Биз эми мыйзамсыз аракеттерге таптакыр чекти койдук деп мен ишенимдүү түрдө айта аламын, анткени буга чейин мен өзүмдүн деле башымдан өткөн. Мен камакта жатканда Текебаев экөөбүзгө мандат берген эмес. Бизди түрмөдө жатат, камакта жатат, буларга болбойт деп эле мына Шайылда Бекбайым бербей койгон. А бүгүн мына түрмөдө жаткандар дагы алды, э? Канчасы өттү? Үчөө өттү. Үчөө катталды мына. Катталып талапкерликке мандат алды. Мен шайлоо процессине кийлигишкенге албетте укугум жок. Бирок жашырбай эле айтам, бир жума мурун, бир жума 10 чакты күн мурун Нуржан Кармайбековго чалдым, айттым. Талапкерлер баягы кандидаттар өтүп атат каттоодон. Анан баягы түрмөдө жаткандар дагы берип атыптыр. Ошолорго дагы берип коюңуз. Баягы мурунку катаны кайталабайлы. Өтсө өтүп кетет. Эгерде шайлоочулары болуп, эли ынанып шайласа, мейли өтүп кетсин. Мандат беребиз өтүп кетсе. Ошондой эле мамлекет башчысы шайлоону таза өткөрүү жеке эле мамлекеттик бийликтин милдети эмес экенин да белгиледи. Буга ар бир жаран кызыктар болуп өз салымын кошуусу зарыл. Сиздердин алдыңыздарда шайлоону таза жана так өткөрүүгө тиешелүү жетекчилердин бардыгына эскертип атам. Силер өзүңөр дагы башка бир кандайдыр бир кандидатка иштебегиле, болгону шайлоочулардын добушун сатып алганга жол бербегиле, калганы бардыгы таза өтөт деп. Бир дагы муниципалдык кызматкер үгүт иштерине аралашпасын. Мэрияга жана ошол Ленин райондук жетекчилерге, район жетекчилерине тиешелүү бул. Бардык талапкерлерге бирдей шарттарды түзүп бериңиздер. Кайсы бир талапкерге бийлик өкүлдөрү тарабынан колдоо болгондугу же болбосо тескерисинче буттозу болуп жаткандыгы айтылса, же болбосо ошондой маселеге күбө болсоңуздар, урматтуу кандидаттар,
тийиштүү жетекчилерге карата катуу чаралар көрүлөт. Эгерде ошондой көрүнүш болуп аткан болсо, мага кабарласаңыздар болот. Сөзсүз түрдө реакция беребиз. Өз кезегинде талапкерлер мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, президент Садыр Жапаровко бир катар суроолорду берип, аларга кеңири жоопторду ала алышты. Акмарал Сабаттар, Тимур Садыгалиев, Алатоо 24.